Мына, бүгүн үлүштү баштайын деп отурабыз. Мына, ылдый жактан эшек менен келе жатышат ылдый жактан коноктор. Шаардан мына биз келдик, шаардан, шаардык коноктор. Илгеркидей атчан менен жайлоолоп үлүшкө келчү эле, азыркы мына илгерки замандагыдай болуп келе жатышат, эшектер менен жайлоолоп. Экөөнөн эмне зарыл дейм да ушинтип. Ылдыйдан түшүп кетишти мына жактанчы. Үлүшчүлөр келди, үлүшчүлөр бүгүн өтө катуу болчудай. Каяка келдиң? Үлүшкө. Үлүшкө. Бүгүн дрон жок, телефон менен эле тартабыз. Аларга күйөм да. Жайлоодон. Эмне келди дейм да ушулар. Ой. Чыныгы үлүшчүлөр ушундай болот да, өзү илгеркилер ушинтип жайлоолоп, жайлоолоп келишкен. Айыл аксакалдарды аттан алгыла. Алгыла, мынакей. Майлама жупка абдак үлүш башталды. Кара курдактан ал, кара курдак. Сизден кыйналсам айла ичим. Ооба. Кең атайка. Ал өрүн кулунун келип калды. Колонун ичи, колонун. Карман, карман, э. Бүгүн бир мына жын. Сапырып коюнчу бир. Боюңан батайка. Апас, кармаш кой, кармаш кой. Апас, кармаш. Азыр эле күлөт. Намазыбыз каза болуп калат. Штраф. Ооба. Мына үчөө ичесиз. Эй. Чоңго тартайлы онда. Чоңго тартайлы. Ана болду. Главное, Рязган баласын баягы кокту деп атышат. Главное, жыттын баласы. Этин суу коеюн. Я бар, давай! Я, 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 я. Я, я. Я, я, я. Болду, болду, болду. Экинчи суу. Ошентип чыгарып берсин. Кел, узат тартып берем. Күчтү, молодец. Күчтүкенен күчтүкө күчтүкө чечип кетти. Бир күлүп коем, бир күлүп коем. Эми бир күлүп коем. Жаркырап күлүп турган, жайнаган көздөр менен жолуккандай жакшы, жолуккандай жакшы, жолуккан Бери кара отур. Сагынган жүрөк менен эң жакшы тилек менен кучактап бекем кысып, кубаттуу бийлик менен көрүшкөн кандай жакшы. Атагы башталды. Аягынан. Эй! Үлүш бүттү эми, аягында ат аягы. Ат болсоң. Чет кана. Бул ушу менен үлүш бүттү, ат аягы чыгып, сыртка чыгып алды. Жакшы болду, сонун калды. Амандык болсун деши, бөксүлөр толсун деши, байырлап башыбызга бак түлөк болсун деши. Бар болсок кандай жакшы. Бүгүнкү берген үлүшчүлөр мына. Кандай жакшы. Окей, болду. Болду. Кандай жакшы. Сонун болду. Кеттик.